Туугандар, Монey акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын сатып алуу жагы. Евро 99 сом, рубль 1,098 лир 2 сом 30 тыйын, казак теңгеси 0,1198, фунт 117 сом, юань 11 сом 50 тыйын. Кутмандуу кечиңиздер менен, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 2-июнь 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар, кандай болуп жатат. Биз менен чогуу болуңуздар, видеого лайк басып, каналды колдоп, каттала элек болсоңуздар, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып катталып көрсөңүздөр, биз киргизип бараткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Туугандар, анда кеттик. Доллар бул жерде 87 сом 45 тыйын, евро 99 сом, сатуу 100 сом, рубль бул жерде 1,09,5 тыйын, сатып алуу, сатуу 1,11. Кечкисин мына ушундай, достор. Анда кеттик, башка обменкаларды көргөзүп берейин сиздер үчүн. Айкүрдө доллар 87 сом 45 тыйын, евро 99 сом, рубль 1,098. Мынакей, Инвест акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,097. Достор, эң негизи эң жогору ушул обменкаларда ушул жакта болот, ошон үчүн мен сиздерге ушул жерлерди көргөзөм. Достор, өткүзсөңүздөр өйдөрөөк болот да. Туугандар, ылдый жактар бар, сатып алам деп жүрсөңүздөр, ар жактарда бар, арзаныраак сатышат. Достор, нак акча алмаштыруу жайын көрүп алалы. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын, рубль 1,098, сатуу 1,113 тыйын экен. 1000 рубль ушул жерге тапшырсаңыз, 1098 сом болот экен, сатып алсаңыз, 1000 рублуңуз 1113 сом болот экен.